Окуучулук кезинде сабакты жакшы окубаса да, тырышчаак, патриот, кыргыз дегенде баардыгына даяр болгон балдардын катарын толуктап турчу. Ал эми жакында Болотбек мектеп окуучулары үчүн чоң жардам көрсөттү. Мектептин жүзү болгон чогулуш залга жаңы олтургучтарды жасатып берди. Олтургучтар сынып, колдонуудан чыгып калгандыктан, буга чейин чогулуш залда өткөн концерттерди, ар кандай иш чараларды окуучулар туруп көрчү. Эми мынтип окуучулардын жүздөрүндө жылмаюу пайда болуп, бүгүнкү концертти олтуруп көрүшүүдө. Алгач концертти мектептин директору ачып берди. Болот, сиздердин балдарыңыздар, биздин мектептин окуучусу, бүтүрүүчүсү, биздин мектептин окуучулары үчүн, айыл эли үчүн мына актовый залыбызга балдар отурсун деп туруп, отургуч жасап берип жардам берди, бир 70 000 сомдук тегеректе.